Долбоор айыл өкмөттөрүнүн ишин жакшыртууга жана жарандардын талаптарына жооп берген сапаттуу жергиликтүү кызматтарды көрсөтүүнү камсыз кылууга багытталган. Тагыраак айтканда таштандыларды чыгаруу, жарыктандыруу, таза суу тартуу жана ички көчөлөрдү оңдоо сыяктуу иштерди аткарганга каржылык жагынан жардам берет. Сыгатачы райондордун айыл өкмөттөрүндөгү кызматтарды жакшыртуу боюнча долбоордун ачылышы болуп атат. Бул долбоор Швейцария өкмөтү тарабынан каржыланат. Анан бул долбоорду аткаруучу өнүктүр саясат институту жана Хелветас эл аралык уюму. Бирок мына Чүй анан азыр быйыл мына Талас эки областта жергиликтүү өзүн-өзү башкаруулар союзу ишке ашырат. Демек бул жерде айыл өкмөттөрдөгү баягы эле жергиликтүү маанидеги маселелер. Таза сууну чыгаруу, ошол жашылдандыруу, көрктөндүрүү, мына ошол бала бакчалар, баягы эле биздин ошол таштандыларды чыгаруу, жарыктандыруу, мына ушул айылдардагы инфраструктура ошого байланыштуу маселелерди, кызматтарды көбүнчө ошол жакшы уюштуруу боюнча мына ушул долбоор кирип атат. Аталган долбоордун алкагында Чүй жергесинин ысык ата, Чүй райондорунун акимдери, аталган райондун айыл өкмөт башчылары буга чейин долбоордун максаты менен таанышып, келишим түзүшкөн. Бул абдан жакшы долбоор, себеп дегенде бул мындай өтө чоң сумманы камтып алган, мындай 300 000 700 000 сомго чейинки ушу гранттык каржылоолор бөлүнөт бул донор уюмдардан. Анан ал донор уюмдардан бөлүнгөн каражатты биз кайсыл жакка жумшайбыз? Биринчи кезекте жанагы таштанды маселеси, таштанды төгүлгөн полигондорду башкаруу маселеси, таза суу маселеси, анан ички чарбалык жолдорду оңдоо маселеси. Аны издеп чыктык, абдан керектүү долбоор экен. Себебин айтканым, себеби айыл өкмөттөрдө көптөгөн чечилбеген маселелер бар. Ошол маселелерди чечүү алганга чоң мүмкүнчүлүк түзүлөт. Мына ошол грант берүү жагында каралып атат. Ошол чечилбеген маселелерди түзүп, биз ошол долбоор менен бирге иш алып барсак, биз ошол айыл өкмөттөрүнүн арасында Ысык Ата районунда көптөгөн көп жылдан бери чечилбеген маселелерди чечүү алганга толук мүмкүнчүлүк түзүлөт деп мен ойлойм. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын эксперттери долбоордун максаттарына жана милдеттерине жетүү үчүн деталдуу планды иштеп чыгышат жана бул багытта окууларды, практикалык иштерди өткөрүшөт. Долбоордун негизги максаты бул жергиликтүү деңгээлде кызмат көрсөтүүлөрдү жакшыртуу болуп эсептелинет. Долбоордун алкагында Ысык Көл жана Жалал Абад областынан бүгүнкү күнү пилоттук 30 айыл өкмөт менен биринчи фазанын алкагында иштегенбиз. Ал эми экинчи фазанын алкагында долбоордун негизги басымы бул деген муниципалитеттер аралык кызматташууга жүктөлгөн. Эми Чүй облусунун Ысык Ата жана Чүй райондорунун тандалып алынган пилоттук айыл өкмөттөрү өз аймагындагы тейлөөнү жакшыртуу боюнча иш чаралар планын иштеп чыгышат. Ийгиликтүү иштелип чыккан кызматты жакшыртуу боюнча иш чаралар планы аларды ишке ашыруу үчүн чакан гранттарды алат. Бул долбоор 2 жылдан бери Жалал Абад жана Ысык Көл областтарынын 54 айыл өкмөттөрүндө ийгиликтүү ишке ашырылган. Сталбек Абдыраев, Жакшылык Исаков, ЛТР каналы, Чүй облусу.